Кыргызстанда күнөсканачылардын ассоциациясы түзүлөт. Бул тууралуу биздин каналга демилгечи Сыргак Токталиев билдирди. Ал ырастагандай, учурда ассоциацияга 120 адам мүчө болуу ниетин билдирген. Кененирээк Айнас Кадырова айтып берет. Сыргак Токталиевтин күнөскана иштетип жатканына 3 жылдан ашты. Ал буга чейин бадыраң, помидор өстүрүп келсе, азыр пекин капустасы менен ашкабакты сынап жаткан учуру. Ушул кабачок эртең эле бир карыштан ашып кетет. Ушул кабачок. Анан кийин бул азыркы учурда баягы жаңы күчүнө кирип жатат. Ошол себептен азырынча булар кичкий, бирок булар саат санап өзүшөт экен. Токталиев ишкерлерди бириктирүү максатында күнөсканачылардын башын бириктирүү демилгесин көтөрүп чыкты. Шериктештеринен колдоо тапкан соң ишти жүзөгө ашырууга бел байлаган. Түзүлгөн ассоциациянын максаты тажрыйба алмашуу. Кыргызстандын шартына ылайыкташкан бир концепциянын үстүндө иштөө. Дагы бир максат контрабанда кирип атпайбы азыр уулу зат, кандай заттар кирип атат, анын нитраттарын эч ким текшербейт, контрабанда өтө көп кирет. Ошол контрабандага биздин ассоциация бир аз болсо дагы бөгөт коюу, бир альтернатива сыяктуу. Биз деген негизи өзүбүздүн мындайча айтканда келечекти биз импортто заменимый, заменяющий, экспортто ориентированный болушубуз керек. Адистер белгилегендей, азыркы күнөсканалардын басымдуу бөлүгү химикат колдонбойт. Ошондуктан өндүрүштүн бул түрү менен алектенгендер биригип, Кыргызстандан чыккан органикалык жашылчаларды дүйнөнүн булуң бурчуна жөнөтүүнү максат кылууда. Жеке эле СНГ рынокто эмес, башка рынокторду дагы мындайча айтканда багындырыш үчүн өзүбүздүн органикалык продукция менен атын англисче койдук. Бул Кыргызстандын бириккен күнөсканалары. Ассоциациянын дагы негизги чоң максаттары бул деген күнөсканачыларга партнерлорду табуу, чет мамлекеттен инвестиция тартуу. Бул аракет күнөскана иштетүүнү каалагандар үчүн дагы маанилүү. Анткени алар чет жактан келген адистерден кеп кеңеш алып, тажрыйба топтоого мүмкүнчүлүк түзүлөт. Белгилей кетсек, учурда Кыргызстан боюнча 700 ашык күнөскана иштеп жатат. Ал эми ассоциацияга 120 адам мүчө болорун билдирди. Бул кадам менен алар өлкөнүн экономикасын турукташтыруу аракетин көрүп жатат. Евразия экономикалык биримдиги продукциялардын экологиялык жактан таза болушун талап кылат. Андыктан кыргызстандык күнөсканачылардын өндүрүмү башка мамлекеттердин суроо талабына ээ болот деген ишеним бар. Айнас Кадырова, Аскар Улан уулу, Коомдук 1-канал.